Подписаться деген кнопканы басып, дүйнөдөгү жана Кыргызстандагы актуалдуу жаңылыктарды билиңиздер. Жанындагы коңгуроочону да сөзсүз түрдө баса кетиңиздер. Чүй районунда катуу жааган жамгырдан кийин сел жүрдү. Биринчи видеодо жолдун бир бөлүгү, Бишкектин жанындагы Чоң Арык айылынын жогору жагы, экинчи видео Москва районундагы Темен Суу айылы. Кыз жигитинен коштошуу иретинде бир нерсе кылып кетүүсүн суранган, ал эми жигит кыздын жаман оюна эшек санаган эмес. Кытайдын Аньхой провинциясында бир жигит 26 жаштагы сүйлөшкөн кызы менен эки ара жолго түшүүнү сунуштаган. "Чогуу боло албайт экенбиз, кел, эки жолго түшөлү, сага да ийгилик". Адатта коштошуунун көпчүлүгү ушундай аяктайт. Бирок бул эки жаштын аягы андай болгон жок. Кыз жигитинин сөзүн сылык гана угуп, анын сөзүн эч качан бөлбөй туруп, бир гана нерсени, акырында өбүшүүнү суранган. Жигит макул болгон. Бирок бул жерде капканга түшкөнүн түшүнбөй, оозун кармап жыгылган. Бирок айым өбүүнүн ордуна тиштерин анын тилине батырган. Кыз ушунчалык катуу тиштегендиктен, аларды ажыратуу мүмкүн болбой, аягында полиция кызматкерлери газ баллон колдонгондо гана аны ажыратуу мүмкүн болгон. Жыйынтыгында 28 жаштагы жигит жүрөгү токтоп, тез жардам унаасында каза болуп калган. Учурда өлүмгө дуушар болгон өбүшүүнү сүйгөн кыз абакка түшүп, соттун чечимин күтүп жатат. Анын эмнеге мындай кадамга барганы.